Жаңы аян, жаңы флагшток, жаңы туу. Бүгүн 31 августта өлкөнүн эгемендүүлүк күнүнө жана Кара Кыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгына карата Бишкектеги Ала Тоо аянтында мамлекеттик туу көтөрүлдү. Бул азимге президент Садыр Жапаров катышты. Тууну көтөрүү учурунда аскердик оркестрдин коштоосунда мамлекеттик гимн жаңырды. Белгилей кетсек, буга чейин эски 45 метрлик флагшток жана ардактуу кароолдун кабинасын демонтаждоо иштери бүткөрүлгөн. Ал эми жаңы 100 метр флагшток Түркиядагы эң ири заводдордун биринде жасалып, атайын жабдуулардын жардамы менен Кыргызстанга жеткирилген. Ал полимердик каптоо жана жогорку бекем цинктен болгон. Реконструкциядан өткөн Ала Тоо аянтында илинген жаңы туунун узуну 30, ал эми туурасы 18 метр. Жаңы желекти камдоого 1 ай убакыт сарпталган. Президент Садыр Жапаров кыргызстандыктарды бүгүнкү эгемендүүлүк күнү менен куттуктап, түндүгүнөн күн нуру чайып турган кызыл туунун бийик көтөрүлүшү Кыргызстан көз карандысыз мамлекет катары дүйнөгө даңа азаланып жатканын айкинелеп турганын билдирди. Кыргызстандагы өнүгүүлөр улам барган сайын жаңы бийиктиктерге чыгып, кызыл туубуз ар дайым көкөлөй берсин. Эгемендигибизге эч качан доо кетпесин. Баарыңыздарды улуттун улуу күнү Кыргыз Республикасынын көз карандысыздык майрамы менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Кадырлуу калайык калк, жортуучулук замандарда дагы ага саба кызыл туу айгайлаган ызы чуу, көк асаба кызыл туу, көк жаңырткан ызы чуу деп Айкөл Манас атабыз баш болгон бабаларыбыз кызыл туусун кылкылдата бийик көтөрүп, эл жердин көз карандысыздыгы үчүн кан төгүп, жан берип күрөшүп келгенин жакшы билесиздер. Ал эми азыркы заманда болсо, Кыргызстандын бүтүндүгү менен биримдиги, ар намысы менен кадыр баркы жана улам бир жаңы ийгиликтер үчүн бир туунун түбүнө биригип, ынтымагыбызды чыңдап, кызыл байрагыбызды бийик булгалап келебиз. Демек, түндүгүнөн күн нуру чайып турган кызыл туубуздун бийик көтөрүлүшү эгемендигибиз менен кошо биримдиктүү эл, көз карандысыз мамлекет, өнүгүү жолуна түшкөн өлкө экенибизди эл аралык деңгээлде таасын таанылып жатканыбызды айгинелеп турат. Кыргызстан деген ат дүйнөгө даңазаланып, улуттук демибиздин салтанаты мына кечээ жакында өткөн 33-олимпиада оюндарында дагы кашкая көрүндү.